Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 30-май 2021-жыл, Өзгөн мал базарындабыз. Бүгүнкү чыгарышта, бул чыгарышта базар оозундагы сатып алынган реалдуу бааларды тартабыз. Дагы эскертип айта кетейин, ичиндеги жылкы базар, мал базар, кой базар дагы өзүнчө видео болуп биздин каналга жүктөлөт. Азыр бул видеодо бир гана базар оозундагы реалдуу бааларды көрөсүздөр, андыктан биз менен бирге болуп туруңуздар. Алдыңыз баба? Козу канча болду, аба? 9,5? 9,5 миң сомго алыптыр мына козу. Сиз канча алдыңыз, аба? Албадыңыз? Албадым дейт. 89 миң сомго алыныптыр. Кунан окшойт, а же быштыбы? Быштыбы экен. Жашы, билбейсиз. Кой канча болду, аба? Кой 10 300 болду. Аркасындагычы? Аба? 10,5 болду. 10,5 миң, 10 300, 10,5 миң болуптур. Кайсы канал? Бай ТВ. 10 500. Ооба. 10 500 болуптур. Коесуң эгер. Эсин тартпайбыз койлорду. Койлорду. 105? 105 миң сом болуптур мына. 109 миң сом болуптур мына. Бээ экен. Аттап алыптыр. Ооба. Мына эки козуну 14 200гө алыныптыр. Кичинекей козулар экен. 7100дөн тура келиптир. Мына кулундуу бээ 90 миң сомго алыныптыр. Кулундуу эркек экен. 90 миң сом болду дейт. Канча болду аркадагы? 80 миң? 80 миң сомго алыныптыр аркадагы. Болду буга. 75 миң сомго алыныптыр мына буга. Семип. Уй канча болду экен? Саткан жок, сугарган алып кеткен. Сатылган жок дейт. Алдыңызбы? Канча болду? 20? 20 миң сомго алдыңыз. 20 миң сомго алыптыр мына. Ургач торпок экен. Болду экен? 53. 53 миң сом болуптур мына уй. Кысыр экен. Кой канчадан болду, аба? Кой. Саткан жоксуз. Алдыңызбы? Алдым. Канча болду? 70 миң сомго алыныптыр мына саан уй торпогуңуз. Баласы ургач эркекпи? Ургач. Ургачы, жаңы ачма экен, а? Жаңы ачма. Жаңы ачма, жакшы. Торпоктор канчадан болду? А? 43төн? 43төн болдубу? 43 миң сомдон болду мына торпоктор. Эркек торпоктор түпкө тең. Канча болду? Торпок канча болду, торпок? 65. 65 миң сом болду мына. Канчадан болду, аба? Эки 15 болду. Эки 15. Сизде канча болду? 12 миң сом болду мына. 93 миң сом болуптур мына бээ. Кой канча болду, кой? Кой эме болду? 10? 10 миң сом болуптур. Уй канча болду, ага? Сатылбады. Сатылбадыбы? Эшек канча болду, ага? Эшек итбекер болду. Канча? Жарым. Ой, 1,5 миң болду. Уйчу сан уй. Сатылбадыбы? Кой канча болду, ага? 12. Козусу менен. Козусу менен 12 миң болуптур мына кой. Мына эки тай 34 миң сомдон сатып алыныптыр. Мына тай 36 миң сомго сатып алыныптыр. Эркек бургачыбы? Бургач тай экен. 36 миң болду дейт. Жакшы. Мына кочкор 15 700гө алыныптыр. Кочкор экен. 15 700 дейт. Мына кой. Козул кой канча болду, козул кой? Ээси башкабы? Билбей калдым дейт. Кайсы эмедесиң? Мына бээ 85 миң сомго сатып алыныптыр. Аз базардан алып чыгып кетип атат. Болду же 28 болдубу? А? Канча болду? 35 миң болуптур мына. Жакшы. 35 миң болуптур. Канча болду, ака, козу? 7,5 миң болуптур азыр, ака. 73 миң 60. Наркынсы 73 миң сом, беркинси 60, 60 канча дейсиз? 60. 60 миң болду. Беркинси 60, наркысы. 63. Мына, экөөнү алып кетип атат ушундай. 30 000 сом болуптур. Ургаачы төрт болот экен. Сиз саттыңызбы же сатылбады? Сатылбаптыр. 90 болду. 90нан. Бир күнү да бир тай жигит тарттың да, тартып. 90 болуптур. Наркысычы? Сол колуңуздагы, оң колуңуздагы. Бул канча болду? Билбейм, ана. 74 болуптур мынанысы. 74 болуптур мына. Төрт салымый бир адам алып кетип экен. Канча болду экен козу? 87. 8700 болуптур мына козу. Торпок канча болду экен, торпок? Канча? 41 000, 52 000, 52 000, 41 000 болуптур. Мына саны канча болду ака? Сатылдыбы? 70. 70. Кайсы козу эмес, торпогу? 75 болду. 75 000 болуптур. Торпок өзүчө? Торпок ана энелер менен. А, энелердин арагында. Канча болду торпоктор ака? 26? Мынанысы. Аркасында? 33. Мына канча болду, чоң ака? 37. Кичинесичи? 33 болуптур бергиси. Канча болду? 11 000 болуптур мына козу. Жакшы. Мына, урматтагылар, азыр беде пресс 300 сомдон болуп атат экен. Бүгүнкү күндө жаңы орум 300 сомдон. Бул жерде неге дегенде, мисалга 100 штук пресс алса, аны штуктап күндө сатканда деле 100 прессти анча мынча 10 күндө сатат экен. Эми ошого карап коебуз дейт. Негизичи ошондой баа болот экен буларда. Мына көрүңүздөр. Бул да пресс. Пресс кимден экен? Мына көк пресс канчадан болуп атат, а? Билбейм аны. Мыначы? Бул 260. 260тан. Эспарсия экен, а? Деп бедеби? Беде пресс 260 сомдон деген. Жакшы. Азыр зилге өтүп көрөлүчү, зилде канча болот экен бүгүнкү күндө баалар. Ошо 260, 300 болуп атат экен. Анан 200дөн алып алабыз дейт буюрса. 200дөн алабыз дейт. Чөп канча болот, чөп? Тартпай эле койчу. Жок, өзүң эле айтып коеюн чөптүн өзүн. 280 сом. 280 сомдон болуп атат. Ооба. Беде, а? Жаңы орум экен. Ооба, жаңы орум 280ден, 250ден, 230дан, ушундай ар кыл. Ар кыл болуп атат. Разный бар. Разный баа болуп атат экен. Эми карап, эки адам келишкенине карап баа болот экен да. Ооба. Ошондой болот да. Жакшы. Алла ыраазы болсун. Ооба. Баарыңыздарга ийгилик. Мына, урматтагылар, биз өзгөндө чөптүн бааларын билип берген аракет кылдык. Эгер сунуш, пикирлер болсо, комментарийге калтырыңыздар. Каналга каттала электер подписаться кнопкасын басып, коңгуроочону басып койсоңуздар, бизден келген видеолорду биринчилерден болуп көрөсүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.